Барпы театры, аскердик кийимчен тизилген окуучулар 23 февраль атамекенди коргоочулардын күнүнө карата окуучулар майрам ээлерин шаңдуу тосуп алууда. Атамекенди коргоочулардын күнүнө карата уюштурулган майрамдык иш-чарага Кыргыз Республикасынын президентинин Жалал Абад облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгүнүн социалдык өнүгүү бөлүмүнүн башчысы Гүлзат Таширова, Жалал Абад шаарынын мэри Эрнисбек Ормоков, жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын кайтаруу жана күзөтүү департаментинин 5-өзүнчө батальонунун саркери Курманбек Сокеев, шаардагы күч түзүмдөрүнүн кызматкерлери, ардагерлер жана шаар тургундары катышты. Салтанаттуу иш-чарада Жалал Абад шаарынын мэри Эрнисбек Ормоков сөз сүйлөп, атамекенди коргоочулардын жана жалпы мырзалардын майрамы менен куттуктады. Күч түзүмдөрүндө эмгектенген бир катар кызматкерлерге ардак грамоталарды жана алкыш барактарды тапшырды. Бул майрам мекенди коргоо идеясы жана мекенди коргоочулардын образын, мекенди коргоо кандай гана сыймыктуу милдет экенин келечек муунга таңазалап, жеткирүү максат кылган майрам десек болот. Бул күн бир гана аскер кызматынын жаатын эмгектенгендер эмес, өлкөбүздүн өнүгүүсүн ар тараптуу салып кошуп келе жаткан эр азаматтардын да майрамы. Бул майрамды белгилөөдөн максат өсүп келе жаткан жаш муундарыбыздын патриоттук сезимдерин күчөтүү, мекенчиликке, эл жерди сүйүүгө тарбиялоо жана анын бейбиттиги үчүн керек болсо жанында курман кылган ата-бабаларыбыздын эркиндигин даңктоо болуп саналат. Жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын кайтаруу жана күзөтүү департаментинин 5-өзүнчө батальонунда кызмат өтөп жаткан Чүй облусунун тургуну Арген Тойчубеков 2 айдан соң жоокердик милдетин аяктайт. Бирок келишимдин негизинде мекенге кызмат кылууну улантуу ниетинде. Буюрса аз калды, 2 айым калды. Апама арналган ушу грамота алдым. Апама атама дегендей. Ушу бүгүнкү майрамды баарыңыздар менен куттуктайм чын жүрөктөн. Ушундуктан дагы тышкары жаш жоокерлерди, балдарды да чакырам ушу аскер шартчасына кызмат өтөгөнгө, атамекен кызмат кылганга. Жоокерлерден баштап жана контракттерден офицер кызматкерлери эң прапорщиктер абдан жакшы айлык мааналарына 2 эсе жана кошулду десем жаңылышпайм. Бардык офицерлерди, прапорщиктерди жана ушул биздин катарыбыздарда погон тагынып айымдардын майрамы менен да куттуктайм. Үй бүлөлүк чындан соолук, узам өмүр, бакыт талай болсун. Мекенибизде тынччылык болсун, мекенибизде тынччылыктын желбиреги желесин. 2003 жылдан тарта бул күн календарда кызыл дата болуп белгиленип келет. Кыргыз өкмөтү атайын токтом кабыл алып, жаш өсүп келе жаткан муунду мекенчилдикке тарбиялоо максатында 23 февраль атамекенди коргоочулардын күнү деп жарыяланган. Элиза Жолтоева, Баяман Турдиев, Жалал Абад шаары.